Саламатсыздарбы? Бул видеосуга Microsoft Word программасы боюнча даярдалган толук курстун 2-чи сабагы болуп эсептелет. Демек, бүгүн биз текст киргизүүнү карап көрөбүз. Мурдагы видео сабакта биз Microsoft Word программасынын интерфейси менен таанышканбыз. Ал видеону көргүңүз келсе, анда оң өйдүнкү бурчтагы белгиге басыңыз. Анда демек, жаңы документ менен түзүп алуу менен баштайлы. Бул текст киргизүү негизинен бул клавиатуранын жардамы аркылуу ишке ашат, бирок бул жерде бир канча эрежелер сакталышы керек. Алгач эле биз ошол текст киргизүүгө мүмкүн болгон аймак, башкача айтканда жумушчу областты аныктап алуу менен баштайлы. Ал макет вкладкасы аркылуу жүргүзүлөт. Макет вкладкасына, демек, бул поле бөлүмүндө биз оңдон солдон өйдөдөн ылдыйдан канча аралык калтырылышы керек, ошол маанилерди берүү аркылуу биз жумушчу областты аныктап алабыз. Эгерде бизге дал келген вариант болсо, бул жерде ошол вариантты гана тандоо жетиштүү. Мисалы, бул жерде бизге дал келген вариант жок болгон учурда, анда настраиваемый полеге кирип, бул жерде оңдон солдон өйдөдөн ылдыйдан канча кылыш керек, ошол маанилерди берүү аркылуу аныктап алсак болот. Мисалы, биздин учурубузда бул биринчи вариант бизге дал келип атат. Демек, ушул биринчи вариантты тандоо аркылуу биз жумушчу областты аныктап алдык. Эми, демек, текст киргизүүгө киришели. Текст киргизүүгө киришүүдөн мурда биз алгач шрифтин өзгөртүп алалы. Бул форматтоого тиешелүү, бирок ошентсе дагы бул стандарттык шрифке келтирип алалы. Демек, бул жерде стандарттык шрифт Times New Roman бул 12 размерине келтирип алалы. Эми бул экран, бул жерде бир маалымат, бул жерде ушул маалымат биринчи абзацты мисалы киргизели. Ушул текст киргизүү үчүн алгач бул терезени бир аз кичирейтип алалы текст толук көрүнүшү үчүн. Жана бул жерде ушул маалыматты тирели. Мисалы, маалымат түндө. Маалымат. Байкаган болсоңуздар, демек, бул кичине тамга менен жаздым. Эмне үчүн? Бул, демек, биринчи эреже. Бул саптын башындагы жана чекиттен кийинки сөз бул автоматтык түрдө чоң тамга менен жазылат, же болбосо ошол тамга чоң тамгага айланат, биринчи тамга. Демек, биз пропел берген учурубузда, демек, бул маалымат менен чоң тамгага айланып жазылды. Эми экинчи эреже, демек, бул сөздөрдүн ортосунда бир гана пробел болушу керек. Биз бир эле пробел бердик, эми экинчи сөз мисалы жазылды. Эми үчүнчү эрежеге келели. Демек, бул тырмакча ичинде жана ошондой эле каша ичинде берилген сөз каша менен да ошол сөздүн ортосунда эч кандай пробел болбошу керек. Мисалы, бул жерде латын тилинден алынгандыгы. Жана бул жерде, демек, кийинки эреже, бул 4-чү эреже. Бул тыныш белгилер, эч кандай тыныш белгилерге чейин эч кандай пробел берилбейт. Мисалы, бул жерде чекит берилди. Чекит берилди, демек, чекитке чейин эч кандай пробел берилбейт, бирок тыныш белгилерден кийин бир гана пробел берилиши керек. Демек, пробел берилет. Эми, демек, бул жерде текстти жаздык. Эми 5-чи эреже, демек. 5-чи эреже, демек, бул жерде тире берилип атат. Демек, тире бул эреже боюнча тиреге чейин жана тиреден кийин дагы бир пробел берилиши керек. Демек, бир пробел беребиз, андан кийин бул тире коюлуп, андан кийин дагы бир пробел берилип, андан кийин бул текст уланыш керек. Демек, түшүндүрүү. Демек, мында дагы бир эреже бар. Эгерде кыргыз тилинде жазсак, анда бул тилди кыргыз тилине алмаштырып жана ошондой эле бул жерде alt менен ошол u, эгерде u'nu жазууну каласаңыздар, анда alt менен o'nu басуу менен ö'nü алабыз, alt менен n'ni басуу менен n'ni алабыз. Эми, демек, бул жерде дагы бир тыныш белги колдонулуп атат. Демек, тыныш белгиге чейин эч кандай пробел коюлбайт, ал эми тыныш белгиден кийин бир пробел берилиши керек. Демек, баяндоот мисалы. Эми, демек, эч кандай пробел берилбестен туруп каша жабылышы керек. Дагы бул жерде тире берилип атат. Демек, тиреге чейин дагы бир пробел, андан кийин тире, андан тиреден кийин дагы бир пробел берилиш керек. Эгерде байкаган болсоңор, бул жерде кичинекей бир сызыкча болуп турат. Бир ошол эки жагынан пробел берүү менен бергенде, мисалы, азыр кандай өзгөрүү болгонун байкасаңыздар болот. Мисалы, пробел бергенде, демек, бул тире бир аз узун болуп өзгөрөт. Демек, бул ошо тиренин туура коюлгандыгын билсек болот бул жерден. Эми арасында мисалы, эми бул жерде бири бирине деген сөз болуп атат. Эми ортосундагы бул тире эмес, бул дефис болуп эсептелет. Бул дагы бир эреже, бул дефис, демек, эч кандай пробелсиз берилет. Пробел эч кандай берилбей туруп бири бирине мисалы бул жерде берилди. Эми сөздөрдүн ортосунда, демек, бир гана пробел берилиши керек. Эми кийинки эреже, демек, бул саптын аягына келгенде сөз автоматтык түрдө кийинки сапка
түшүрүлөт. Эч кандай бул жерде клавишаны басуунун кереги жок. Бул автоматтык түрдө түшүрүлөт. Эгер де өзүңүз кийинки сапка түшүүнү кааласаңыз, анда Enter клавишасын басуу керек. Бул дагы бир эреже болуп эсептелет. Эми, демек ки, жана жазуу түрүндө. Эми, мисалы, сөздөр автоматтык түрдө, мисалы, саптын аягына келгенде, мисалы, сөз бир сөз батпай калган учурда ал ташымалданышы керек. Ошол учурда, демек биз автоматтык түрдө ташымалдоого настройкалап коюу керек. Азыр мен бул белгилер жана техникалык каражаттар аркылуу бул сөздөрдүн ортосунда демек бир эле пробел кетип атат, э? Берилүүчү кабарлар менен маалыматтар. Ушул сүйлөмдү бүтүрүп коёбуз. Демек бул жерде үтүрлүү точка берилип атат. Демек ал Shift 4 менен ойлат. Жана бул тыныш белгиден кийин бир пробел берилиши керек. Ошол кабарларды берүү жана кабыл алуу процесси. Алуу процесси. Эми демек бул жерде байкасаңыздар болот, бул чекит коюп туруп, эгерде чекиттен кийин эч кандай пробел бербей туруп, мисалы, информация деп жазса, анда бул жерде пробел бергенде бул эч кандай өзгөрүү болгон жок. Бул чекиттен кийин бул автоматтык түрдө өзү чоң тамгага айланышы керек болчу. Демек бул жерде туура эмес ошол дереже сакталбагандыктан, демек бул жерде чоң тамга болбой калды. Мисалы, эгерде бул чекиттен кийин бир пробел берип, андан кийин мисалы мына кийин пробел бергенде бул информация деген сөздөн бул автоматтык түрдө чоң тамгага айланды. Демек бул тыныш белгилерден кийин сөзсүз бир пробел берилиши керек. Эми бул жерде автоматтык түрдө ташымалдоо үчүн бул терезени бир аз чоңойтуп алалы. Бизге ошол фрагмент жетиштүү. Мисалы, мол фрагментти мисалы бүтүрүп коёлу. Демек бул тыныш белгилерден кийин эми ушул фрагмент бизге жетиштүү. Демек бул жерде автоматтык түрдө расстановка же болбосо ташымалдануу жүрүш үчүн эмне кылышыбыз керек? Аны үчүн бул макет кладкасына киребиз. Эгерде сизде бул 2010 же болбосо 2013 версиялар болсо, анда демек бул жерде разметка страница аркылуу киресиздер. Анда демек бул жерде расстановка переносов деген деп турат бул жерде. Эми ушул жерде автоматтык түрдө ташымалдануусу үчүн бул авто деген белгиге басуубуз керек. Бул демек саптын аягына келгенде сөз батпай калган учурда демек автоматтык түрдө ташымалдоо жүргүзүлөт. Эми ошол жерде дагы бир эреже, бул текст деген, бул тексттин багындай бир фрагменти, бул ошол абзац менен башталышы керек. Абзац деген бул tab клавишасы аркылуу берилет. Бул tab клавишасын басуу аркылуу биз абзац берип алдык. Эми дагы бир эреже калды бул жерде. Эгерде кандайдыр бир ката кетирилген учурда, демек бул өчүрүү керек болот. Демек эгерде курсордун турган жерден оңду карай өчүрүү керек болсо, анда демек бул delete клавишасы аркылуу, мисалы, курсор могул жерде турган учурда, демек оңго карай өчүрүү үчүн delete клавишасы аркылуу өчүрүү жүргүзсөк болот. Мисалы, ката кетирилген учурда. Ошондой эле солду карай өчүрүү керек болгон болсо, анда демек бул клавиша турган жерден солду карай өчүрүү үчүн бул backspace клавишасы аркылуу өчүрүү жүргүзсөк болот. Кандайдыр бир ката кетирилген учурда. Бул дагы бир эреже болду. Эми эгерде бардык текстти чоң тамга менен жазуу керек болгон болсо, анда caps lock клавишасын басуу аркылуу, мисалы, жазуу мүмкүн. Мисалы, маалымат деп жазалы, бул жаңы сапка түштү, э? Жана маалымат мисалы деп жазсак, демек бул caps lock клавишасын басуу аркылуу биз ошол бардык текстти чоң тамга менен жазып алсак болот. Демек бул ошол текстке киргизүүдө сакталышы керек болгон бир канча эрежелер боюнча болду. Демек ошол эрежелерди сактоо менен каалагандай текстти, каалагандай өлчөмдөгү, каалагандай тилдеги тексттерди киргизүү мүмкүн. Бүгүнкү берилген маалыматтар сиздерге түшүнүктүү жана ошондой эле пайдалуу болду деген ишеничтемин. Демек мындан кийинки сабактар жөнүндө дагы маалымат алгыңыз келсе, анда
kanalga katılıp bu qoğroo bilgisin basqanda da unutpañız. Demek keyingi sabaqlarda joluqışqanca